Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин каналыбыздын көрүүчүлөрү! Бүгүн 2019-жылдын 1-декабры. Немец унааларды көрсөтүүнүн экинчи бөлүгүн баштайбыз. Көңүл экранга буруңуздар, биз көрсөтүүнү баштайлы. Алмашабыз. 124-кузов, Мерседес, жылы 94, 2.2 объем, механика, вложение не требует дейт, абалы жакшы дейт. 5100 доллар, газ, бензин экендигин эске алып коюңуздар. 0507 90 99 90. Романовка, Чокулукского района, до трассы. Продаю и меняю большой дом из пяти комнат, двухкомнатный. Внимание, девушка и женщина, которые смотрели на третьем секторе красный лайн, готовы об Passat B5, жылы 98, 220 000 километр жүргөн, коробка механика, объем 1.8, 160 000 сом. 0550 03 08 44. Салсаңыздар болот, түнкү кызматы 5 сом. Уважаемые абоненты Билайн, Мегаком, пополнить баланс. Внимание, в радиусе вы можете Toyota Yaris, левый руль, кызыл түстө, жылы 2003, объем 1.3, механика, 3800 доллар. 0704 285 777. Разместить объявление в газете «Автогид», и оно будет опубликовано на сайте автогид.kg, Facebook, Instagram, Telegram, пространство. 213 кузов, Мерседес, кара түстө, жылы 2000, 2.4 объем, механика, кожаный салон, 5800 доллар. 0777 31 18 69. Автоунаага жана эски алмаштыруу менен алсаңыз болот. Биздин сунушубуз сизге жакса. 34 кузов, 525, жылы 91, 2.5 объем, механика, 2700 доллар. 0700 19 95 20. Займет всего один час. Отдел бартера 0722 22 22 0722 22 22. Mazda Premacy, жылы 2002, 2 объем, коробка автомат, 205 000 километр жүргөн, пробег оригинал дейт. 4500 доллар. 0773 11 11 65. 572 94 94 93 0572 94 94 93 или же по номеру 0772 93 94 94 0772 93 94 94. Гольф 3, жылы 94, объем 1.8, расход 7-8 деп жазыптыр, абалы жакшы дейт. 140 миң сом. 0709 89 02 03. Пожалуйста, позвони 0555 555 555. Акция действует до 31 декабря. Внимание, Сухаб. Volkswagen Passat B5 универсал, жылы 98, объем 1.6, долларга 3000 доллар, сомго 210 миң сом. 0706 73 10 00. По номеру 15 35 07 0507 12 35 07. Работаем с 8 до 10 вечера. Девушка. Audi A6, жылы 95, 2.6 объем, 3900 доллар дейт, полный комплектация дейт, сигнализация бар, центральный замок бар дейт. 0558 55 55 88. Срочно, срочно продаю ВАЗ-2107 модели. Дөңгөлөктөр өтө кышка даяр, темир тиштери бар дөңгөлөктөрдөн турат экен азыр. 07 модели. 2008 года выпуска. Звоните по номеру 0700. Volkswagen Vento, жылы 96, объем 1.8, 3000 доллар. 0555 14 02 84. 94 86. Продаются одна двухкомнатная квартира в микрорайоне Доступ, квартира 12 906 290. Passat B3 седан, жылы 88, объем 1.8, инжектор дейт, 150 миң сом. 0555 72 99 03. Көңүл буруңуздар, Баят базарынын жанынан салынып жаткан беш кабаттуу Баят Ордо турак үйүнөн бир, эки, үч бөлмөлүү батирлер сатылат. Газ, канализация, жылуулук жана башка баардык борбордоштурулган. 210 кузов, Мерседес Миллениум, жылы 2000, объем 4,3, коробка автомат, 7500 доллар, 0500 404 144. 4,3 объемда Мерседес издегендер болсо, көрүңүздөр. 210 кузов, Мерседес. Мага дагы ушул өтө жакты да. Volkswagen Golf 4, жылы жазылган эмес, объем 1,4, механика, 2500 доллар, 0990 74 74 76. Продаю, меняю большой дом из пяти комнат, двухкомнатная стоянка, гараж, участок 26,5 соток, гараж, участок 26 Mazda 3, жылы 2003, объем 1,6, 164 миң километр жүргөн, коробка механика, 3900 доллар, 0507 37 33 77. 0703 17 46 04. Куплю автомашину Toyota Prado не ранее 2005 года выпуска. Куплю автомашину 5 02 34 кузов BMW көрсөтөбүз, жылы 95, өтө срочный дейт, газ, бензин, 3300 доллар, 0999 22 17 43. Mitsubishi Space Wagon өтө срочно сатылат дейт, 185 миң сом, 0703 92 11 11. Урматтуу Билайн Мегаком О абоненттери, радио сиздерге жарада 10 20 30 40 или 01 98. Уважаемые абоненты, 0 Достор, жылы кайсы экенин билбедим, бирок объем 2,4 экен, срочно дейт. Гольф 3, жылы 95, коробка 5 ступка механика, объем 1,8 моно, 170 миң сом, 0705 66 38 19. Качества. Это всегда актуальная информация авторынка и огромная база автозапчастей и услуг. Автогид стирает. 2003 жылы чыккан 2,2 объемдогу BMW, 288 миң километр жүргөн, коробка механика, 5900 доллар, 0702 00 06 78. Стали жить в старой квартире, хотите обновить или расширить ее? У вас по доступным ценам и выгодным условиям. Оформление документов займет всего один час. Отдел банка 0722 22 22 0722 22 22. Көңүл буруңуздар, Баян Антоновкадан участоктор сатылат, документтери бар. Же автомашинага алмашабыз, Баян баштабыздан авторынок. Honda Accord, 2001 жылы, объем 1,8, 838 миң километр жүргөн, коробка автомат, левый руль, 3600 доллар, 0708 93 17 04. 93 94 94 0772 93 94 94. Бурбула Хаус компаниясынан iPhone 4 ортолго жарыяланат. Квартира. Mazda 323 хэтчбекти көрсөтөбүз, жылы 2000, объем 1,8, расход жүзүнө 7,9 расход деп жазыптыр, баасы 2800 доллар, 0708 27 17 59. Канча болот баасы? Внимание, сухая автохимчистка. 2600 доллар. Сумма, полный салон, в цену входит все, кроме двигателя. Не? Ютубка. 4 часов до 48 часов. Ютубка бесплатная реклама. На 100% используем качественную химию фирмы ГРЭС. Оптом клиентам особый подход, перекупы, аренда машин и так далее. На 12 Кызыл түстүү Mazda 6, жылы 2003, 2,3 объем, коробка автомат, варианттар бар дейт, 3500 доллар, 0709 93 15 41. Внимание, женщина и девушка, которые смотрели Toyota Prius красного цвета на третьем секторе. Вы забрали ключи. Просьба, верните хозяину. Женщина и девушка. По номеру 0700 Golf 3 4 86 объем 1,8, жылы жазылган эмес, абалы жакшы дейт, 140 миң сом, 0773 47 88 79. Машиналарды учеттон чыгарабыз. Российский номердеги машиналарды учеттон чыгарабыз. Байланыш телефону 0751 94 86, 0751 94 86. Же автомашинага алмашабыз. Toyota Avensis Verso, жылы 2003, эки объем, механика, дизель, 200 миң километр жүргөн, 4600 доллар, 0512 47 12. Двухкомнатная квартира в микрорайоне Достук, квартира 12 тысяч 60 долларов. Можно брать ручку на 6 месяцев, 899. BMW X5, жылы 2002, объем 4.4, бензин, 5500 доллар, 0999 15 16 57. Жанынан салынып жаткан беш кабаттуу Баят Ордо турак үйүнүн бир, эки, үч бөлмөлүү батирлер сатылат. Газ, канализация, жылуулук жана башка баардык борбордоштурулган коммуникациялары менен участок сатылат. Toyota Camry, 20 кузов, жылы 98, эки объем, механика, 4200 доллар, 0703 84 61 51. Алмашабыз. Жолу бар, трассадан 300 метр, баасы келишим баадан. Ортомчусуз. Байланыш телефону 0707 10 40 90, 0707 10 40 90. Продаю или меняю Спринтер 312, механика, или меняю на Достор, биздин бул чыгарышыбыз аягына чыкты. Видеолор жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк баспаңыздар. Биз кийинки чыгарышта баштайбыз.